Жалпы эле Үй-Тал орто мектебинин мугалимдери жана окуучулары, баарыңыздардын 23-сентябрь, мамлекеттик тилибиздин 36 жылдык майрамы менен чын дилден куттуктаймын. Кыргыз эли те байыртан улуу эл экендигибизин дагы бир ирет окуучуларыбыздын койгон номерлеринен тастыктады. Биз ушул элибиздин улуулугун, тилибиздин баалуулугун, Кыргызстан те байыртан эле даанышман калк экендигин, биз кыргыз эли болгонубузга сыймыктанабыз. Ушул мамлекеттик тилдин улуулугун кийинки муундарга, аларга, кийинки муундарга өткөрүп берүү биздин атуулдук милдет катары эсептейбиз. Кудай буюрса, кыргыз мамлекетинин келечеги кең, асманы ачык, келечекте эң мыкты, алдыңкы өнүккөн мамлекеттердин катарында болот деген ишеничтебиз. Андыктан мына ушундай билимдүү жаштарыбыз, келечек муундарыбыз турганда, ар дайымыбыз мамлекетибиздин желеги желбиреп, тилибиздин улуулугу дайыма даңкталып, даңазаланып келет деген ойдомун. Бүгүнкү майрамдык иш чарага катышкан окуучуларга, аны жетектеп, көркөм жетектеген эжекебиз, башталгыч класстын мугалими Маканбай кызы Гүлзат эжекеге, класс жетекчилерге жана жалпы эле мугалимдерге чоң рахмат айтып, ыраазычылык билдирем. Мына 10-класстарыбыз бизге эң жакшы, жогорку деңгээлде майрамдык маанай тартуулады. Кыздарыбызга чоң рахмат. Анан мына калган класстар дагы аракет кылып, майрамга карата дубал газеталарды, кереге гезиттерди чыгарды, аракет кылышып, улуттук тилибиздин даңазалоо максатында. Башталгыч класстан баштап мына чоң класстарга чейин баардыгыңарга рахмат. Окуучуларыбызга дагы чоң чоң ийгиликтерди. Мындан ары дагы арабызда таланттуулар, өнөрлүү окуучуларыбыз бар экендигине күбө болдук. Бүгүнкү майрамдык маанайды эң жогорку, жакшы уюштуруп бергендери үчүн эжекесиге жана окуучуларга чоң рахмат айтып, дагы бир жолу майрамыңар менен чын дилден куттуктайм. Анан бүгүнкү өзгөчө майрамдык иш чарабыз кечээ күнү шартка байланыштуу бүгүн өткөрүп жатабыз. Мына биздин мектепте бүгүн конок катары айылдык кеңештин депутаты, биздин, силердин агаларыңар Айбек мырза келип отурат. Бул дагы өзүнүн кызматын аткарып, Айбек мырзага дагы ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым мына ушундай жакшылыктарда кызмат кылып, эли жерге кызмат кылган мыкты инсандардан болушун каалап кетебиз. Ден соолукта болсун. Мына мектеп менен тыгыз байланышта болуп, ар кандай спорттук иш чараларга дагы, маданий иш чараларда дагы кандай иштер болуп жатат деп жакындан жардам берип, мектептен бат баттан келип кабар алып турганы дагы биздин мектеп окуучуларын кубандырууда. Келечекте ушул мектебибиз дагы ак жолтой болуп, ушул мектептен дагы эң мыкты, илимдүү, билимдүү, Кыргызстанга, мекенге кызмат кыла турган патриот уул кыздарыбыз бар деген ишеничтебиз. Ар дайым асманыңар ачык болсун, заманыбыз тынч болсун. Мына ушундай жакшылыктарда, жакшы иш чараларда жүрүштү, окууларга чоң чоң ийгиликтерди каалап кетемин. Өзгөчө 10-класстын окуучуларга рахмат. Ар дайым келечегиңер кең болсун, асманыңар ачык болсун. Эжекеге дагы ишине чыгармачылык ийгилик, мындан кийинки иштеринде дагы албан албан ийгиликтерди каалайбыз. Жалпы окуучулардын майрамыңар кут болсун!